Сот тутумундагы коррупциялык көрүнүштөрдү жоюу боюнча жүргүзүлүп жаткан иш-аракеттердин натыйжасында улуттук коопсуздук мамлекеттик комитетинин кылтагына бул жолу Бишкек шаардык сотунун кылмыш иштери боюнча коллегиясынын судьясы илинди. Ал опузалап акча талап кылып каражатты алган учурда кармалды. Башкы көзөмөл органынын маалыматында Бишкек шаардык сотунун айрым судьялары каралып жаткан кылмыш ишинин алкагында маселени оң жагына чечип берүү үчүн айыпталуучунун жакындарынан опузалап $5000 өндүрүп алышкан. Бул ишке жактоочу ортомчулук кылган. Ошондой эле соттор тарабынан уюштурулган туруктуу коррупциялык схеманын иш жүзүнө ашышына башка адвокаттар дагы тартылганы аныкталды. Судьяга акча каражаттарын берүүнүн алдында жактоочунун жанында мурда даярдалган, адалдоого алынган каражаттар болушу керек болчу. Алар соттук коллегияга кирген экинчи инстанциянын судьяларынын ортосунда бөлүштүрүлгөн. Белгилей кетсек, акча каражатын алмаштыруунун бул схемасы системалуу мүнөзгө ээ болуп, судьялар менен алдын ала макулдашылып, адвокат тарабынан анын кылмыштуу аракеттерин жашыруу максатында ишке ашырылып жүргөн. Бул кылмыштуу иштен акча жасоого судьялар менен адвокаттар кылдаттык менен даярданып ишке ашырышкан. Алардын планы боюнча, эгерде укук коргоо органдарына кармалып кала турган болсо, каражатты жактоочу көрсөткөн кызматынын акысы катары алганын айтмак. Ал үчүн алдын ала ойдон чыгарылган келишим түзүлгөн. Ыкчам тергөө амалдарынын натыйжасында колдогу маалыматтарга таянуу менен анын ичинде судьянын түз катышуусунда алынган акчалар аны адалдоо боюнча туруктуу коррупциялык схеманын бети ачылды. Айрым судьялар жеке коопсуздугуна ынангандан кийин гана шектүү судья акча алганын тастыктаган көрсөтмөлөрдү беришкен. Шылтоо барбы? Адвокат сүйлөшөт, адвокат ортомчу, орто жолдо анан судья менен сүйлөшөт дагы, судьяга баланча, мага баланча келет дагы, адвокат катышмыш болуп туруп чечим чыгарып коет. Бул көнүп калган 30 жылдык. Бирок азыр акыркы учурда ГКНБ жакшы иштеп атат. Мына кадам сайын кармап атабы, бирок соттор чыгарып жиберип атат. Опузалап пара талап кылууга шектелген Бишкек шаардык сотунун кылмыш иштери боюнча коллегиясынын судьясын кылмыш жоопкерчилигине тартууга макулдук алуу боюнча судьялар кеңешине материал кече түшкөнү белгилүү болду. Тартип комиссиясы кезексиз жыйынга чогулуп, башкы прокуратуранын сунушун карап макулдук берген. Муну менен кошо судьялар кеңешинин тартип комиссиясы Ленин районунун сотунун судьясы боюнча дагы сунушту караган. Тартип комиссиясынын корутундусунун негизинде жана конституциялык судьялардын статусу жөнүндө конституциялык мыйзамды жетекчиликке алуу менен судьялар кеңешинин регламентин жетекчиликке алуу менен судьялар кеңеши өзүнүн чечими менен жогоруда айткан эки судьяга карата кылмыш жаза жоопкерчилигине тартуу жөнүндө макулдугун берди. Ленин районунун сотунун судьясы кайсы иш боюнча кылмыш жоопкерчилигине тартууга макулдук суралгандыгы боюнча маалымат жок. Ал эми пара алууга шектелип жаткан Бишкек шаардык сотунун судьясы 1-май райондук сотунун чечими менен 2 айга камакка алынды. Тергөө иштери аяктаганга чейин УКМКнын тергөө абагында болот. Учурда бул ишке катыштыгы бар башка адамдарды аныктоо аракеттери көрүлүүдө. Кыңыр иш 40 жылда билинет дегендей ачылып баштады. Мен бул нерсе болуш керек болчу. Бул нерсе өнүккөн өлкөлөрдүн баардыгында болгон негизи. Ушул нерсе этап менен келе жатат деп ойлойм. Ал эми ошол сот системасында болуп жаткан коррупциялык көрүнүштөр бул албетте бизди өкүндүрөт. Соттун кармалышы, акча талап кылышы негизи бул менин оюмча бул адамгерчиликсиздик деп эсептейм. Анткени алар тескерисинче мындай акыйкаттын туу чокусу болгонун ордуна ошо адамдардан акча талап кылып жөнөкөй карапайым элди кыйнагандар да туура эмес. Сот системасындагы коррупциялык көрүнүштөрдү жоюу багытында УКМК, башкы прокуратура тарабынан тынымсыз аракеттер көрүлүп жатат. Укук коргоо органдары тарабынан тармактагы жемкорчулукту оздуктоо боюнча системалуу күрөш жүрүп жатканына карабастан, ФИМИДА өкүлдөрү түрдүү жолдор менен коррупцияга барышууда. Алсак, жыл башынан бери тартип комиссиясы 4 судьяга кылмыш жоопкерчилигине тартууга макулдук берген. 28 ФИМИДА өкүлүн тартип жазага тартуу боюнча 19 сунуш келип түшкөн. Алардын ичинен 3 судья мөөнөтүнөн мурда иштен бошотулса, 5-өнү алдын ала, 3-өнү эски түйлөр берилген. 4 судья боюнча сунуш артка кайтарылып, тартип комиссиясы 2 ишти кароодон баш тарткан. Калган 11 судья боюнча материалда судьялар кеңешинин кароосунда турат. Дүйшөн Шаршенбеков, Элдар Анарбеков, ЛТР, Бишкек.